Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Кечки соодага береке, жамаат. Ушул сонун сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Торпогу эркек, мынакей, машалла. Торпогу өтө күчтүү. Мына. Жайлоодон келди уйчу. Торпогу өтө күчтүү. Мынакей, уйду көрүңүздөр. Уйдун дагы сөөк сабагы өтө зор, төртүнчү баласы. Көрүңүздөрчү. Өтө сөөктүү, өтө чоң уй. Көрүп турасыздар. Акчасы 245 миң сом, жамаат. Бир аз соодалашуу жолу бар. Адресибиз Кызыл Кыя караванында. Уй плюс 3 айлык бооз. Жайлоого кетип атканда букадан качкан шибистен. Мынакей, торпок дагы шибис торпок. Торпогу дагы, мынакей, машалла, өтө күчтүү торпок. Көрүп турасыздар. Төртүнчү баласы мына бул уйдун. Мынакей, уйдун сыны сыпаттары өтө зор. Өтө сөөктүү уй. Жолдон келди, бир аз чарчап турат. Мынакей. Ийде азырчы эмчектердин бир аз майлап коюш керек, жайлоодон келген. Мына, сүт тамырлары өтө зор. Сабап көргөнсүз болгон. Уйда сүтү дагы өтө зор. Уй сабаганга дагы өтө жоош. Чыгыштары. Машалла. Бул макулар сабап. Чыгыштары өтө зор. Бол. Бол, так коер. Желиндер өтө зор. Уйдун савлаты, торпогу, машалла, мынакей. Торпогу өтө күчтүү. Кызыккандар срочно чалып жетишип калыңыздар. Адресибиз Кызыл Кыя караванда. Акчасы 245 миң сом. Бир аз соодалашуу жолу бар. Чала бересиздер буюрса. Уйда грамм айып жок. Ден соолуктары жакшы. Уй өтө чоң уй. Сөөктүү. Плюс бооз, 3 айлык, жайлоого кетип атканда койгон экен. Кызыккандар чалып жетишип калыңыздар. Торпогу өтө күчтүү. Торпогу азыркы учурда эмет, мынакей, өтө күчтүү торпогу, шибиз торпок. Кое берейин. Мынакей, машалла. Ушул уюбуз кимге кызык болсо, срочно чалып жетишип калыңыздар, буюрса, өтө күчтүү нерсе. Энчи бап зор нерсе. Баасы 245 миң сом, бир аз соодалашуу жолу бар. Адрес Кызыл Кыя караванда, жети областка доставкалар бар. Көрүңүздөр, жамаат, ушул уйду. Өтө зор нерсе.